Россиянын таанылуу күндөрү деп закон костро 3 сентябрда терроризмден тогур күрөзүгө чаарылган күн таныктылчы. Бу керек 2004 жылда Беслан городу болпорган хорлусунан калгылыстык. Анда на үгрөдөчүлү пастыл чатканы костро пайрам эрчеткенде террористтер школаны холга алып алганар. Кызларны 3 күн пиктегде тутканар. Шалыжыгда 300 азыр кызы жок итирсилган. Болсон да 186 алган. Кикеле кишик балалар бушурдан барсыңар. Олар үйдөк хады болушуштар, бизге шүтүрге, биздин шүрсубузга болушуштар. Олар ам уже путуска уже улуу кызлар болушуштар. Башым улууга ашыргыстык немного. Катановтун адынын Хаказ гимназиясынын үгүрүнчүлөрү Кикси Россиядагы чөлөмгө козулуп, терроризмден тогур чылык иштердилер. Анда шок туткан ФСБнын тогунчусу Мария Пономаренко. Ол таныктан. Теракт кайды паза хажын болпорорун бирде кизе билбинче. Амга түштө ага прайзе тимде болорго керек. Үгүрөдөк чылып бастыл жатканда гимназияда болгон экласта бу сурууларга чаарылган урок иштерилген. Инструкция болпорган уларга бергес, анда кайды постарыста тут нага. Улараны уландык инструкциялар там правиладан үгүрө уларан пчилдер кайды постарын тут нага. Андык немеле трагедия болпорзо. Шонда шок бар. Агыргыны имнеп ирелегенже паржок күстү салып, аны чыгар баска күтөнөргө керек. Болгону үгүрөчү Познын 9-нда ол күстөгө тутунча. Россияда аймак чоң чуктопча. Олардын кештин истери өдөк баска-баска, анзы кайды да санга алышча. Башка шунардын кээбирлерин аарлык пилдерге, сийисинерге үгүрөчөп солганарына. Мына мындай аралдар эзенчепс. Пасхада ширлерде биздин дешерде андык неме болбосун. Биздин болган арга улууларга мында хорхстык немелер шурабасын. Мындык чылгылар республиканын үгүрөдөк заведениелеринде эле эмес, өдөк культура учреждениелеринде, аймак 9 бергистеринде иштирилди.